Интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен анын Нурдөөлөт Таштанбегул айтып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-да, Facebook-да жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Дүйшөмбү 15 июнь Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Болот Чернавалы оор бойдон калууда. Ал тилекке каршы комадан чыга элек. Бул тууралуу улуттук госпиталдын дарыгери нейрохирург Миталип Мамытов маалымат булактарынын бирине билдирген. АКШ-да кайрадан толкундоо башталды. Атланта шаарында полициянын огунан афроамерикалык Рейшард Брукс каза болгондон кийин ишемби күнү жана жекшембиге огон түнү массалык башаламандыктар башталган. Шейшембе 16 июнь. Орусиянын президенти Владимир Путин чет өлкөлүк жарандарга 15 сентябрга чейин мөөнөтү узартылбаган документтер менен жүрүүгө уруксат берди. Бул тууралуу орусиялык басылмалар жазышты. Жалал-Абад облусуна караштуу Сузак районунда коронавирус менен күрөшүүгө бөлүнгөн акчаны башка жакка жумшаган жооптуу кызматкерлерге кылмыш иши козголду. Шаршемби 17 июнь. Кыргыз темир жол ишканасынын мурунку директору Канатбек Абдыкеримов камакка алынды. Буга чейин аталган ишкананын 4 кызматкери кармалганы кабарланган. Аларга коррупциялык схема түзүшкөн деген кине коюлууда. Бириккен Улуттар Уюмунун баш катчысынын өкүлү Эрик Анеко Кытай менен Индия ортосундагы жаңжалдан улам эки өлкөнү сабырдуу болууга чакырды. Кытай Индия чек арасында эки өлкөнүн аскер кызматкерлеринин ортосунда кагылышуу орун алып, анын кесепетинен Индиянын 20 аскери каза болгон. Бейшемби 18 июнь. Ош шаарында турак жай салуу үчүн жер казып жаткан адам бир нече кишинин башы жок сөөктөрүн таап алганы айтылды. Бул маалыматты шаардык милициянын маалымат катчысы Замир Сыдыков тастыктады. Казакстандын тунгуч президенти Нурсултан Назарбаевтен коронавирус аныкталганы тууралуу эл басынын сайты жазып чыкты. Учурда Назарбаев көпчүлүктөн оочолонуп, аралыктан иштеп жатат. Ден соолугунан кабатыр болууга негиз жок экени баса белгилешти. Жума 19 июнь. Дөө аттыккан Крым авторитет Чыңгыз Жумагулов 5 жылга эркин ажыратылды. Тиешелүү чечимди Бишкектин 1 май райондук соту чыгарды. Алматы шаарындагы инфекциялык ооруканалардын 95% бош эмес. Бул тууралуу калаанын башкы санитардык дарыгери Жандарбек Бекшин билдирди. Ырчы Гүлянда Айбек Карымовтун камалганын төгүндөдү. Айбек Карымов экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы тарабынан кармалганын айрым маалымат булактары жазып чыккан. Маалыматта Айбек Карымов Бишкек шаарынын мэриясынын капиталдык курулуш башкармалыгынын 4 жетекчиси менен кармалганы жазылган. Карымов коммерциялык фирманын жооптуу кызматкери катары мамлекеттик сатып алууларга байланыштуу мыйзамсыз аракеттерге шектелип кармалганы айтылган. Бул маалымат чыкканда көп өтпөй анын жубайы ырчы Гүлянда маалыматты төгүндөп, достору менен олтурушканын айтып видео жарыялады. Видеодо интернетке тараган маалымат жалган экенин айтып, бардыгы жайында экенин маалымдаган. Айбек Карымов: «Эки күн жайлоого кетип калсам, элдин баары мен жөнүндө интернетке маалыматтарды жайнатып жибериптир. Менин тагдырымды ойлогон досторума, күйөрмандарыма ыраазычылык айтам», — деди Айбек Карымов. Урматтуу угандар, эки күн жайлоого кетип калсам элдердин баары мен жөнүндө интернетке дагы бир жолу болуп жайнап кетиптирмин. Анча мынча мага кайгырып, мен жөнүндө, мен тагдырымды ойлогон менин досторум жана ошондой эле күйөрмандарыма чоң ыраазычылык айтам. Баары жакшы, баары жакшы, келечек алдыда. Сүрөткө түшкөн чиновниктер канча айыппул төлөшөт? Өкмөттүн мүчөлөрү жана аппараттын бөлүмдөрүнүн жетекчилери санитардык, гигиеналык жана социалдык аралыктын нормаларын сактабагандыгы үчүн ар бири 3000 сомдон айыппул төлөшөт. Бул тууралуу мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борбору билдирди. Эскерте кетсек, өкмөт башчы Кубатбек Боронов бет кабы жок сүрөткө түшкөндүгүнө өкүнүп жаткандыгын билдирип, кечирим сураган эле. Коопсуздук кеңеши өз сунуштарын берди жана биз төмөнкү чечимге келдик.
Мыйзамга өзүмдөн тартып вице-премьер-министрлер, аппарат жетекчиси жана мурдагы премьер-министр айыппул төлөшөт. Аппараттын кызматкерлерине айыппул салынбайт. Анткени аларды иш учурунда бөлүм башчылары экс-премьерди узатууга чакырышкан. Ошондуктан алар жазаланышпайт. Өкмөттүн аппаратынын кызматкерлери жумушта бет каптагынып жүрүшөт деп ишендирип кетем. Дагы бир жолу кечирим сурайм деп билдирди премьер-министр Кубатбек Боронов деп жазат Факт КГ сайты. Ассоль Молдокматова менен чечен аксакалын Грозныйда сый урмат менен тосуп алышты. Ассоль Молдокматова жана 81 жаштагы Данга Битаев Чеченстандын борбору Грозный шаарына барып конушту. Аларды чечен президенти Рамзан Кадыровтун кеңешчиси Адам Делимханов, бийлик өкүлдөрү жана журналисттер сый урмат менен салтанаттуу тосуп алышты. Эске салса, коомдук ишмер алып баруучу 5 жашында Кыргызстанга келип, ошол бойдон мекенине кайта албай калган, карылар үйүндө күн кечирип жүргөн Данга Битаев тууралуу сюжет жасап, аны чечен президенти көрүп, чечен аксакалын мекенине кайтаруу үчүн 19 июнда Кыргызстанга жеке учак жиберген эле деп жазат элдик медиа порталы. ЭАЭ өлкөлөрүнүн ичинен май айында ички дүң продукциянын эң төмөн түшүшү Кыргызстанда байкалган. 2020 жылдын 4 айынын жыйынтыгы боюнча Кыргызстанда экономикалык түшүү байкалды. Мындай маалыматты Евразия Өнүктүрүү Банкы берген. Жылдын экинчи чейрегинин башталышы Евразиялык Өнүктүрүү Банкына мүчө өлкөлөрдө ишкердик жигердүүлүгүнүн олуттуу төмөндөшү менен мүнөздөлгөн. Алардын көпчүлүгүндө коронавирустук инфекциянын жайылышын чектөөгө багытталган каттуу социалдык обочолонуу чараларынан улам болгон. Негизинен керектелүүчүлөрдү тейлөөчү көптөгөн чарбалык субъектилердин иши токтоп калган. Натыйжада Россиянын ички дүң продукциясы 1,9%, Казакстандыкы 0,2%, Кыргызстан 3,8% жана Армения 1,7% төмөндөгөн деп жазат Барс медиа сайты. Өздөрүн сыйлабаган депутаттар 18 июнда жогорку кеңеште жыйын болуп жаткан учурда эл тарабынан шайланып келген 120 депутаттын болгону 10 гана жыйынга катышкан. Ошол 10 депутат башка кесиптештеринин ордуна каттоодон өтүп жүргөн. Калган 110 депутат танаписке кеткен боюнча кайра жыйынга катышкан эмес. Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков жыйынга 10 депутат катышса дагы кворум бар экенин айтып, жыйынды уланткан. Ошондо биздин өлкөгө 120 депутаттын кереги деле жок окшойт. Анткени 10 депутат мыйзам долбоорун кабыл алганга жетишет экен. Калган 110 депутат эс алууга кетерине 2 гана күндүк жыйыны калганда катышпай жатышат. Жок дегенде элди болбосо да өздөрүн сыйлашпайбы. Кыргызстанда акыркы суткада 192 кишиден коронавирус табылды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсенбаев брифинг учурунда маалымдады. Анын айтымында жаңы жуктурган учурлардын басымдуу бөлүгү Бишкек шаарында. Республика боюнча көрсөткүч Бишкек шаарында 94, Чүй облусу 62. Ошто 16, Ош облусунда 14, Ысык Көл облусунда 2, Талас облусу 2, Нарын облусу 2. Өткөн суткада Кыргызстанда коронавирустан 3 адам каза болду. Анын айтымында көз жумган бейтаптардын бири 59 жаштагы аял. Ош облустар аралык ооруканасында дарыланып жаткан. Экинчиси 61 жаштагы эркек киши, Карасуу районунун тургуну. Үчүнчүсү 62 жаштагы эркек киши, түп аймактык ооруканасынан үзүлгөн. Белгилей кетсек, бүгүнкү статистика боюнча өлкөдө коронавирустан 35 адам каза тапты. Ал эми ооруну жуктургандардын саны 2981 жетип, анын ичинен 1981 адам айыгып чыкты. Депутат өзбек миллиардеринин социалдык тармагын мактады. Facebook жана башка социалдык тармактар адамдарды кордоо айыптоолорго толгон аңга айланып калды. Баса. Одноклассники жакшы социалдык тармак. Жогорку кеңештин депутаты Евгения Строкованын мындай пикири учурда интернетте кызуу талкуу жаратып жатат. Ал 19 июнда жогорку кеңеште маалыматты манипуляциялоо тууралуу мыйзам долбоору талкууланган парламенттик угуу учурунда ушундай пикирин билдирди. Жеке өзүмдүн дарегим айтылган кароолорду айтпасам да дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму коронавирусту пандемия деп жарыялаганын жокко чыгарган билдирүүсү тууралуу маалымат тарады. Мен бул уюм аркылуу маалымат фейк экенин аныктадым. Азыр фейк аккаунттар менен жан баккандар бул мыйзам кабыл алынса акча таба албай калабыз деп коркуп жатышса керек, деди Строкова. Белгилей кетсек, Одноклассники социалдык тармагы өзбекстандык миллиардер Алишер Усмановка таандык деп жазат Факт Чекит КГ сайты. Путин кабинеттеги жашыруун бөлмөсүн көрсөттү.
Россиянын президенти Владимир Путин Россия 1 телеканалдын журналисттерине өзүнүн кабинетиндеги жашыруун бөлмөнү көрсөттү. Мамлекет башчынын бул кабинети Кремлдин биринчи корпусунда орун алган. Жашыруун бөлмөсүндө Путин журналисттерди маек маалында капысынан чакырып калды. Россия лидери мурда журналисттерге көрсөтө элек бөлмөсү менен тааныштырып жаткан кадрларды журналист Павел Зарубин өзүнүн Instagram баракчасына жарыялады. Бирок силерге эскертип коеюн, ал жерде эч нерсени атайын даярдаган эмесмин, андыктан иш атмосферасын гана көрө аласыздар, деди Путин журналисттер бөлмөгө кирип бара жатканда. Өзүнүн айтымында бул кабинетинде жолугушуулар өткөрүлбөйт, болгону эс алуучу бөлмө жана тамактануу жай орун алган. Бөлмөнүн интерьерине ачык өңдөр колдонулган, дубалда император Петр I'дин сүрөтү илинип турат. Чакан столдо президентке балдар белек кылган сүрөттөр жана колго жасалган буюмдар коюлган, деп жазат Спутник Чекит Кейджи агенттиги. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган кыз узатуу токтотулуп, ресторан жабылды аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. Бул тасма жакынкы күндөрү Ош шаарындагы Асман Ордо ресторанында тартылган. Эстрада ырчысы аны интернеттеги жеке баракчасына жүктөгөн. Мында адам саны көп болуп, аралык сакталбаганы көрүнүп турат. Шаардык мэриянын буга карата аталган ресторанды жаап, иши токтотулганын билдирди. Кече күнү мына ушул Алтын Ордо тойканасында дагы кыз узатуу тою белгиленген болчу. Бирок той башталардан мурда тиешелүү тараптар кабар таап, жеринде тойду токтотуп калышкан. Ресторан ээсине жана той өткөргөн жаранга айыппул салынган. Бүгүндөн тарта ресторандын иши бир канча күнгө токтотулду. Тойго келгендер кол алышып же кучакташып, жакындан куттук айтары турган кеп, аралык сакталып аз адам келген менен бийлегенде кайра эле дистанция жоголот. Ага карабай 50 адамга чейин той өткөрүүгө уруксаат берилген. Андан чоң шан шөөкөттөргө уруксаат жок. Мындан улам көч түзүмдөрү тарабынан тыкыр көзөмөлгө алынган. Андай аракеттер болду, такыр кече эле 2 күндө Мамакеев салуу жайларына дагы ошол ЗАГС багабыз, эгер тойлорго уруксат бербесеңер ошол жерге барабыз деп. Бирок ошондо да биз айттыбыз, 50 жетпеген адам болсо, аралык сакталса макул, бирок андан ашса болбойт депчи. Айрым коомдук активисттер тойлорго киргизилген мындай чектөөнү кырдаалдан кийин да улантууну сунушташууда. Мындай демилге социалдык тармактарда талкууга түшкөн. Тойлорго 5 жылга чейин мораторий киргизүүнү колдоого алган өнөр адамдары да бар. Ошондо 5 жылдын ичинде биздин ички дүн акчабыз көбөйүп, айлануу акчалары көбөйүп, сырткы карыздардан кутула турган шартка жетет элек. Могу бүгүн ондой болуп атат. Башка мамлекеттерде тойго чектөө киргизип атат го. Мына жазып биз эле Өзбекстанда 200'дөн ашпаган адам келиш керек, кандайдыр бир чыгымдар чектелүү болуш керек деди эле, ошондой эле болуп атат. Бизде болсо бизде атаңдашуу болуп кетти да азырчы. Элден бата алуу миссиясы унутулуп, байлыкты мактануу менен ысырапкерчиликтин аша чаа бараткандыгы айтылып эле келет. Той өткөрүүгө толук тыюу салган мораторий киргизе албаса, жок дегенде ашыкча чыгымдарды чектеген эреже иштелип чыкса, дейт педагог Масура Шарипова. Бүгүн дагы ушул нерсени башка бир чектен ашырып кылганга мыйзамдарды иштеп чыгып, ошолорго бут тосуп, бардыгын ар бир адам ошол ар бирибиз бүгүнкү күндө коомдо бирдей теңдүүлүккө келишибиз керек да. Буга дейре тойлорго 5 жылдык мораторий маселеси жогорку кеңеште да көтөрүлүп, бирок колдоо тапкан эмес. Анда мамлекеттик деңгээлдеги той аш иш чаралары көп экени айтылган. 105 той каралыптыр. Бул эмне деген шундук? Ар бир тойду 2 миллион сомдон эле санагын стартчы. Мына балыкчынын 120 жылдыгы, Нарындын 150 жылдыгы, Кызыл Кыян 120 жылдыгы, Сузактын 100 жылдыгы, Базар Коргон 100 жылдыгы, Лейлектин 90 жылдыгы. Ар бир маареке бул мамлекеттик бюджеттен, жергиликтүү бюджеттен бир топ чыгымдарды, бир топ ресурстарды талап кылат. Куру намыстын кереги жок бизге. Биз азыр кайра мындай чыйралып, акыл эсибизге келишибиз керек. Ал куру намыска чирене турган заман эмес азырчы. Бул жагына мына коронавирус каптап атат. Анысыр 6 айдан бери карантинде жүрөбүз. Өкмөттүн казынасында эчтеке жок, элдердин чөнтөгү бош. Анан кайда кантип талтаңдап андай той берүүнүн кажети жок да. Коңшу өлкөлөрдөн Тажикстанда той аштарды тажияны чектеген мыйзам бар. Өзбекстанда президент 12 түрдө чиновниктерди салтанаттуу тойлорго барууга жана өткөрүүгө тыюу салган. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нуманов, 7-чи канал, Ош. Ресторан токтосун, ырчылар дем алсын, чөнтөктөрү жакшы эле толду. Карапайым калк эс алып карыздарын төлөп жеңилдеп алсын.
Ушул заманда ким той кылып, кайсыл эр жүрөк ресторандар кабыл кылып атат. Той аштарга мыйзам чегинде чектөө киргизүү керек, ысырапкерчиликке жол бербейли. Кредит алып той өткөрүп, анан жүдөп кайтарбай, элибиз да бай жашамак ошондо. Менин оюмча баары бир болуп калды окшойт. Ошон үчүн тойкана ээсине жана той берген адамга 200 миң сомдон айыппул салыш керек деп ойлойм. Антпесе токтотуш кыйын. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.